Урматты көрөрмандар, Бишкек аренага кайтып келели. 61 килограмм салмак чембердик. Кыргызстандык балбан Абдымайлык Карачев өзүнүн беттешин өткөрөт. Тайрбек Жумашбекулу бул салмакта жарым финалга чыкты. Эми дагы экинчи биздин балбаныбыз дагы жарым финалга чыгат деген жакшы ниеттерибиз бар. Атандашы палестиналык Али Абурумайла. Думаник Карачев биринчи баскычта ишенимдүү түрдө казакстандык Нурболот Абдуллаевди утуп алды. Эми палестиналык спортчу чочолактын жыйынтыгы боюнча өзүнүн жүрүшүн дал ушул чейрек финалдан баштайт. Абдымайлык Карачев жаштар арасында дүйнө чемпионатында 5-чи орунду ээлеген. Кыргызстандын чемпионаттарында байгилүү орундардын ээси. Ал эми Али Абурумайла 25 жашта. Дүйнө чемпионаттарынын байма-бай катышуучусу, Азия чемпионатынын катышуучусу. Бирок Азия чемпионаттарында, дүйнө чемпионаттарында дагы ал биринчи эле баскычта каршылаштарына жеңилип келет. Абдымайлык Карачев көк түстөгү кийим менен атаандашы тешелүү түрдө кызыл трикочон. Эскертүү палестиналык балбанга берилди. Азыр экинчи эскертүү берилет менимче палестиналык спортчуга. Жана 30 секунд ичинде ыкма жасабаса анда Карачевка 1 упай берилет. Бир упай Абдымайлык Карачевка жазылат. Бирок палестиналык балбан өтө мыкты коргонууда. Биздин спортчунун аракеттерине такыр жол бербей жатат. Азыр Абдымайлык Карачевка дагы эскертүү. Иштеш керек, иштеш керек азыр. Бутка кирүүнүн аракеттерин. Эки жарым мүнөттөн ашык убакыт өттү. Балбандар таптакыр ыкма жасай элек. Карачевтан аракеттер болуп жатат, бирок Абурумай коргонууда кемчиликсиз. Жок дегенде кремдин сыртына түртүп чыгарууну аракет кылып көрсө болмок. Абдымайлык. Экинчи бөлүк менимче мындан дагы кызыктуу болот деген ойдобуз. Анткени биринчи бөлүк ачык айтканда чындап өтө асупсак болду. Улукбек Карачолоков машыктыруучуларга жардам берип жатат бул турнирдин жүрүшүндө. Улукбек Жолдошбеков өз учурунда кадеттер арасында, өспүрүмдөр арасында, жаштар арасында, чоңдор арасында Азиянын чемпиону, бүт жаш категорияда чемпион болгонго үлгүргөн.
Улукбек Жолдошбеков, бирок акыркы жылдары ушул жаракаттан кийин өзүнүн мыкты формасына кайра кайтып келе элек. Азыр таблодо эмнеге челлендж көрсөтүлдү түшүнүксүз. Таблодо иштеп жаткандар бир аз ката кетирип калды окшойт. Бардыгы жайында. Эч кандай бул жерде челлендж көрүп тургандай учур болгон жок. Ыкмалар жасалбады. 1-0. Биринчи бөлүктүн аягында Абдымалик Карачакка Озеке эскертүү берилгендигин билебиз. Ошол себептен бул бөлүктүн жүрүшүндө Абдымалик Карачакка экинчи эскертүү берип, ошондой эле 30 секундалык жаза мүнөтүн дагы көрсөтүш мүмкүн. 4-3 керек ушул жерде мына. Жана абайлаш керек бул жерде Икупай. Жана айландырууга мүмкүнчүлүк бар. Ай-ай, Абдымалик Карачев абалды колдонуп кете албады. 3-0 жана кайрадан челлендж. Эми чындап челлендж басылды окшойт. Палестиналык машыктыруучунун бул жерде челлендж алуу албетте мүмкүнчүлүгү бар. Ар бир саатчынын жана өзүнүн укугу менен колдонду. Абурмайланын машыктыруучусу жана челлендж лост, дагы бир упай Абдымалик Карачевка берилет. Жана эсеп 4-0. Бул жерде чындап эч кандай упай алган эмес. Эмне себептен Абурмаевнин машыктыруучусу кандай негиз менен челленджди баскычын басты түшүнүксүз. 2 мүнөт убакыт калды беттештин бүтөрүнө. Altmış bir kilogram salmak için birlikteki çeyrek finalda güreşler ulanıp çatat. Eğer de Tayribek Jomashbek oğlu dağı Abdımalik Karachevdağı giyinki jar finalda atandaşlar ulan turgan bolsa finalda gez gelip kalo mümkünçülüğü bol bar bul teoriya. Ага чейин Тайрбек дагы Абдымаликте өзүнүн каршылаштарын утуш керек. Абдымалик жадагы соңу чейрек финалдагы күрөшүндө азырынча жыйынтыктай элек. Мойнунан тартып пылды артка өтүүнүн амалын ойлонууда. Палестиналык спортчу ай-ай-ай бутун берип койду бул жерде. Бутун берип койду, бирок коргонууда кемчиликсиз бутун чыгарып, эгерде бутун чыгарып кете турган болсо эскинчи Абдымалик Карачевда 2 упай алууга мүмкүнчүлүк жаралмак. Ал нерсени күтпөдү, калыс ышкырын жаңыртып кайрадан спортчуларды өйдө тургузду. Азамат каршы чалда бутка жетти, бирок андан ары эми тоо келитке барып чалууга барбай койгондугу туура болуп чыкты. Убакыт бүттү.
Абдумайлык Карачев Азамат куттуктайбыз. Жарым финалга чыкты. Демек 61 килограмм салмакта биздин эки балбаныбыз тең жарым финалда. Тактап айтканда финалга жолдомо алыш үчүн күрөш жүргүзүшөт. Өтө жакшы жыйынтык. Бүрүса мындан кийин кирем үстүнө чыга турган кыргыз балбандары дагы ушундай ийгиликтүү жүрүштү улантат деген ишенчтебиз.